Намазды «Аллаху акбар» деп башталгандан кийин ошол адамга намаз бүтмөйүнчө бир нерсе жеш же ичиш арам болот деп айткан жайыңыз бар. Суроо: түкүрүк жутуп алса, арам болуп калбайбы? Жок. Кээ бир адамдар бар, ушундай мурду куюлуп калат, ушинтип тартып берсе, бузулуп калат. Жок, акырын алып туруп, ачып салып койсоң, боло берет. Кээде бир жериң кытышып калат, ошону тырмап койсоң, ошо менен токтойт. Бирок сен тырмай отурасың, бирок оюнда кытышкан жер качан кетет экен, качан кетет экен? Андан бир тырмап кой, жакшы болот. Анткени намаздын руху кетип калды. Ошон үчүн Сауд Аравияда мен көп жашап калдым. Эң көп кыймылдаган да сауд аравиялыктар. Мен да ошону туурап алып кадимкидей. Анан бир күнү карасам, намазда жөн эле кыймылдап атам мынтип эле. Астагфирулла, болбойт андай. Міне, адамдарда эң туурасы бизбиз, бизден башканын баардыгы ката деген гурур киргенден кийин, уже өзүңчө бейиштин алиги ачкычын алып, чөнтөгүңө сал же мойнуңа тагып алгандай болуп калат экенсиң дагы, беймарал кыймылдай берет экенсиң да. Көрдүңбү, адам өзүн өзү ишендирип алат бир нерсеге, анан болду, анан калган нерсени бош таштап коет экен да.